Баарыңыздарга салам. Менин экинчи заказым келди. Акыркы каталогдогу пакетиктерди берсем, что-то размерин туура эмес берип алыптым, кичинекей пакетик келип калды, мына ушундай тыпырайган. Андан кийинкиси бизде хит продаж болгон детский крем, мына прям үчөө. Азыр ушуларды набор кылып чогултабыз. Эми пакетке салганга анча кушпай калды, но все же чогултабыз. Мына ушундай детский кремдер вообще сонун. Билесиздер, бизде Бепантен деген крем бар, 300 канча сом, 400 сом тегерегинде турат, но ага караганда мына ушул кремдер вообще сонун да. Ошонун эле аналогу, депантенол бар составында, бирок наоборот андан жакшы да. Андан кийин тоже детский самын, постоянно ушул самынды колдоном. Ушастый нянга караганда вообще сонун. Кийинкиси пудра, иллюминайзер для лица, пудра мерцающая вуаль. Жөн туруп турчу, артикулун таппай жатам бул жактан. В общем, артикулун каталогдоруна карап алса, жок экен. Кремдин артикулун айта кетейин: 1645. Андан кийинкиси могул эки, моундай эки тушь келди. Муну анан кечиндечи. 175тен алдым ар бирин, экөө келгенде арзаныраак экен. Бул, билесиздер, мерный ложка. Андан кийинки подводка штамп, эки бети, бир жагы штамп, жанагы звездочка болгон, бир жагы подводка водостойкий. Бул именно кашка арналган карандаш щеточкасы менен. Так, мунун артикулу 5527. Туштуку, могулдуку, искусство объема, 5506 экен бирөөсү, бул 5509 экен. Ушундай тушь экөө. Подводканын артикулу 5755, корейский Айсиул сериясыныкы. Андан кийин айнадан эки алдым, мен постоянно колдончу айналар. Бул жок болсо, мен кир жубайм, поэтому запастап алып калчу болдум да. Так, артикулу болуш керек болчу 11535 артикулу. Андан кийинки детский кондиционер для белья, атайын кир жууганга, кичинекей балдардын кирин жууганга, 11516 артикулу. Бул каталогдо арзан келиптир. Андан кийин жидкий пятновыводитель, билесиздер, 11162. Бизде порошок түрүндө бар, анан карандаш түрүндө бар, и плюс еще чачкан спрей түрүндө да бар, и вот жидкий пятновыводитель тоже. Андан кийин тоже детский серия, бул атайын мен подарок алгам набор кылып, 1644 артикулу. Бул гель для подмывания. Андан кийинки гель для купания бар бизде, артикулу 1700. Бул составында календула, лаванда, череда, баардыгы бар да. Чөптөрдү кайнатып сууга салып отурбай эле, ушу менен эле даяр эле жуйсуздар. Дальше сиси крем, Айсиул сериясынын сиси кремин. Бул тоналка катары кетет, мага аябай сонун, аябай жагат. Артикулу 0855, оттенок универсальный да. Мына мындай кичинекей 30 миллиграммдык тюбикте, ушул каталогдо арзан келиптир, алып калсаңыздар болот. Мына оттенок вообще мунуку действительно универсальный, любой колго кете берет, любой бетке кете берет. Сразу эле колуңуздардын цвети, беттин цвети кандай болсо, ошол оттенокду алып кетет да, то что хорошо. Так, андан кийин анан муну Фаберлик клубтан алдым, жидкое мыло. Мен постоянно колдоном муну. Мурунку каталогдо дагы, ой, биринчи заказымда дагы алгам. Муну эмне үчүн алдым? Мен заказ бергендерге белек берейин деп чечтим. Бир жактан ушундай бир фишка уккам, ар бир заказына белек берчү да. Анан мен ушуну атайын Фаберлик клубтан алдым, болгону 1 сомго келди, и ушуну белекке беремин. Эми наборлор кандай болот? Мен, по идее, пакетиктерим чоңураак болгондо, кичине башкачараак болот эле. Пакетигим кичинекей болуп калыптыр, батышынча салабыз. Чоңураак пакет элестетип, туура эмес кетирип алыптым өзүм. Бир детский крем, получается, могу для купания, для подмывания детский крем. Самын кандай, Мариям? Бул жака самын, как раз төртөө батат экен да. Самын вообще сонун набор болот. Анан могу кондиционер, ушундай жаңы төрөлгөн кичинекей балага набор, костюмчикке караганда өтө сонун эле болот. Мына, заказдарым ушул болду. Мунун баары элдин заказы, буюрса, таратып беремин. Баарыңыздарга чоң рахмат.